Келинчегим баштан аягына чейин ыйлап отурду, мен аны соороп отурдум, ортодо мен да ыйладым. Чындыгында баягы азыр кино тасмалардын баардыгы комедия болуп кетпедиби, бизге ушундай тасма керек болчу экен да. Менин жанымда отурган кишилердин баардыгы ушундай жанрдагы кино керек болчу экен деп баардыгы айтып отурушту. Тасма чын эле мен күткөндөн дагы 10 эсе жогорку деңгээлде болуптур. Тарбиялык мааниси менен, арасында кичине юмору бар, трагедия. Эми бул жерде айта турчу мааниси көп: сүйүшкөндөр эч качан бири бири менен ажырабасын, негизи эле жакындар бири бири менен коштешпесин. Тасма негизи күткөндөй эле болуптур, аябай мындай жүрөккө тийчү кинолордон болуптур. Бирок мындай жеткириптир да, молодец, ооба, мага жакты. Чоң рахмат. Оке менен Дастанга, Абуга ийгилик каалайбыз. Ушундай кинолорду жарата бергиле, биз ар дайым колдоп турабыз, баардыгына сунуштайбыз, келгиле, көргүлө. Чындап сонун кино болуптур, мага жакты.